Алып калгыла, алып калгыла, туугандар. Шашылыңыздар, алып калыңыздар. Даяр болгон бизнес помещение сатууга коюлуп жатат. Биз Бишкек шаарындабыз. Дордой Моторстун ичине келдик. Биз турган отдел баардыгы продукты питания, оптом жана розница сатылган ордосуна келдик. Бүткүл Кыргызстанга, жети дубанга продукты питания оптом түрдө мына ушул Дордой Моторс аркылуу таркап кетет, туугандар. Күнчыгыш тарабында Дордой Фуд жайгашкан, андан ары чарба буюмдары, запчасть базар, дөңгөлөк базар баардыгы Дордой Моторстун ичинде жайгашкан. Ал эми мына бул батыш тарабындагы, бул жактагы фрукты, овощи баардыгы мына бул оптовый рядтар. Сатыла турган бизнес помещение 140 метр квадрат, ички шарты, ремонту баардыгы готовый. Келесиздер, аласыздар, эшигин ачып эле товарыңыздарды тизе бересиздер, туугандар. Сооданы алган күнү баштасаңыздар болот. Кана, көңүл бурабыз. Сатыла турган мына ушул точканын дареги Б рядында 39 контейнер мына бул сатууга коюлуп жатат. Караңыздарчы. Көрдүңүздөрбү? Мына кошуна тарап. Ал эми мына бул биз келген асфальт көчө аркылуу түз эле бул жагына Дордой Фуд, андан ары Фрунзе трассасына чыгып кетсеңиздер болот. Батыш тарабына Садыгалиева көчөсүнө чыгып кете бересиздер. Кана, жүрүңүздөрчү. Мына. Эшиктери дагы, ички ремонту, сырткы ремонту баардыгы даяр. Үстүнө баннериңиздерди илесиздер. Эмне менен соода кылсаңыздар, ошону жазасыздар. Болду. Калганын товарыңыздарды киргизип сатууну баштай бересиздер. Соодада береке бар дейт, туугандар. Соодага аракет кыла бериңиздер. Кана, жүрүңүздөрчү. Мынакей. Пульт менен жабасыздар, пульт менен ачасыздар. Күнүгө могу түрмө эшиктери дагы коюлган. Асты тарабы, көрдүңүздөрбү, толугу менен мынау сплошной пластик терезелери, эшик терезелери баардыгы коюлуп, ички ремонтторунда баардык полкалары менен сатууга коюлуп жатат. Мына, ох, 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 караңыздарчы, туугандар, бул жерде мурда мыломойка средстволору сатылып турган. Кааласаңыздар, продуктуну түрү менен тизесиздер, фрукты, овощини тизсеңиздер болот. Кыскасын айтканда, кайсы сооданын түрү менен алек болгон болсоңуз, мына ушул жерде Кыргызстанга, жети дубанга продукты таркаган сооданын очогу болгон Дордой Моторстон точканы алып калыңыздар. Мына бул бөлмөсүнүн ичи, бул клиенттер, кардарлардын баардыгы келип, кардарларды тейлөө. Мына бул полкаларга баарына, витриналарга товарларыңыздарды тизе бересиздер. Сол тарапта бир, эки, үч, төрт, беш полкасы бар. Мына бул оң тарапта дагы г формада беш полкасы бар. Баардыгы булар металлический полкалар. Астыны караңыздар, көрдүңүздөрбү, асты толугу менен кафель болгон. Бул бөлмөсүнүн метр квадраты аянты 45 метр квадраттан бир аз жогору. Эми бизден алыстабай туруңуздар. Мына бул жакта дагы бир бөлмөсү бар, көрдүңүздөрбү, бул склад бөлмөсү. Мына бул бөлмөсү дагы орточо эсеп менен айтканда 30 метр квадратка жакыныраак. Биринчи кабаты өзү эле толугу менен 70 метр квадрат болот. Ал эми мынабунун үстүндө дагы экинчи кабаты бар. Экинчи кабатын дагы бир катар көрсөтөйлү. Баардыгы электр энергиясы баардыгы киргизилген, администрация баардык тазалык, охрана, коргоо кызматтарынын баардыгын аткарат. Мынакей, бул экинчи кабаты. Бул жактын баардыгы склад катарында колдонулуп турган. Муну дагы ала турган болсоңуздар, склад катарында колдоносуздар. Баардык лампалары, жарыктары баардыгы коюлган. Экинчи кабаттын астына полуну мынтип ДСП менен жабып коюптур, тепкичтери менен баардык шарты даяр. Кыскасын айтканда, алгандан кийин келесиздер, товарыңыздарды киргизесиздер, сата бересиздер. Көрдүңүздөр да, биринчи кабат, экинчи кабат, толугу менен 140 метр квадрат чыгат. Мынанын ичиндегилердин баардыгы калат. Ар бир полкасы, кыскасын айтканда, ички полкалары, мына сырткы полкалары, складтын полкалары баардыгы ушул жерде калат. Экрандагы телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. Администрация тарабынан мына ушул точканын документтери баардыгы сатуучунун өзүнүн колунда. Андыктан шашылыш түрдө чалып, сатып алып калыңыздар. Мына мындай сооданын ордосу, берекенин ордосу, бараканын ордосун колдон чыгарып ийбеңиздер. Көрдүңүздөрбү, кошуналардын баардыгы сооданы гүлдүрөтүп турат. Оптом соода, розница соодасы дагы бар бул жердегилер. Мынакей, проходимость өтө сонун, кишилер өткөнү, кеткени. Бул жерде соода негизинен таң атпастан келип, башка Ош базардагы, башка тарапта, Дордой тарапта, кыскасы, булуң бурчта соода кылгандардын баардыгы таң атпастан келип, оптом товарларды алып кетишет бул жерден. Эрте турган кишиде береке болот дегендей эле, бул жерге эрте келип соодаңыздарды баштасаңыздар, кудайым буйруса, үй бүлөңүзгө, тапкан тутканыңызга барака болот. Мына, 140 метр квадрат, мына ушул помещение, соода помещенияси сатууга коюлду. Шашылыш түрдө сатып алып калыңыздар, туугандар. Эми кудай буйруса, келечекте канча убакыт калды билбейбиз, бирок Ош базары дагы эгерде жыла турган болсо башка тарапка, анда Ош базардагы соодагерлер мына ушул жака оптомго өтүп туруп, мына бул Дордой Фудтун ичинен деле сатып алсаңыздар болот. Шашылыңыздар, алып калыңыздар. Баасы 45 000 доллар, кеми бар.